Ассалам алейкум, достор! Бул Каракол Лайф каналы. Сиздер биз кайда жүрөсүңөр деп ойлосоңор, адаттагыдай эле биз Түп районунун Арал айылындагы Турду Көчө көчөсү 29 дарегинде өткөндө тартып чыгарган силоско кайра келдик, достор. Мына, өзүңүздөр көрүп аткандай эле, элдердин буйрутмалары абдан көп болуп атыптыр. Ушундай чоң чоң фуралар менен келип алып кетип атышыптыр. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул силостун эң жакшы сапаты бар экенин түшүндүрөт. Азыр мен сиздерге биякта кандай процесс менен кандай болуп атканын көрсөтүп берем. Мына, бул жерде өткөндө келгенде 500 тоннадай бар болчу. Мына, азыр келгенде анын жарымынан көбү өтүп кетиптир, достор. Мына, баардыгыңар сурап атасыңар, мунун дааны кандай экен, дааны кандай экен деп. Мына, жакындан карасаңар, мына, караганда эле бүт эле бүт дааны менен экен, достор. Мынакей, мындай караганда эле көзгө бүт көрүнөт. Мынакей, бүт 100% дааны менен, достор. Келиңиздер. Коюп койсоң. Колго алганда да көрүнөт. Мына, достор, муну өзүңөр деле келип жанынан көрсөңүздөр, эч жаңылбайсыңар. Силерге атайын мына ыңгайлуу болсун деп бияка салып бергенди өздөрү салып беришет. Ал эми рассыпной баа менен алам десеңер, 10 сомдон экен. Ал эми упаковкалап кылып бергени 11 сом, достор. Ал эми Ак Суу району, Түп району, Каракол шаарына жеткизип берүүсү болгондо килограммы 12 сомго чыгат экен. Ошондой, достор. Келиңиздер. Азыр чөптүн баасын көрүп атасыңар, кандай кымбат болуп атат. Силерге эң мындай жакшы альтернатива мына ушул биздин сунуш, бул силос. Биз номерлерди кайрадагыдай эле, адаттагыдай эле описанияга калтырабыз, достор. Баарыңар ошол номерге чалгыла. Өткөнкү видеолордо да мен дайыма айтып атам, мал базарга чыкканда, чөп базарга чыкканда мен айтып аткан мына ушул силос, достор. Номерин таштайбыз, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, келип алып кетиңиздер. Мына, 500 тоннадан ушунча эле калыптыр. Алып кетип калганга жетишиңиздер, келиңиздер. Сапатына 100% кепилдик беребиз. Рахмат.